56 days after Kazakhstan declared a national state of emergency due to the Казакстанда коронавирус пандемиясынан улам өзгөчө абал киргизилгенден 56 күн өткөндөн кийин өкмөт чектөө чараларын жумшартуу чечимин кабыл алды. Акыркы 7 жумада мен биринчи жолу жумушка баруу үчүн үйдөн чыктым. Бүгүн мен Азия өнүктүрүү банкынын Казакстандагы өкүлчүлүгүнүн мүдүрү Джованни Капанелли менен жолугушам. Биз өлкөгө жакындап келе жаткан экономикалык каатчылык темасын талкуулайбыз. Капанелли мырза, мага жолугууга убакыт тапканыңыз үчүн рахмат. Рахмат, кубанычтамын Лязат. Good to see you. Капанелли мырза, мен биздин маекте мунай рыногундагы баанын кескин түшүүсү Казакстандын экономикасына кандай таасир эткенинен баштайын дедим. Жалган куранда өлкөнүн өкмөтү мунай экспорту 16 миллиард долларга чейин төмөндөп, ушул жылы 35 миллиард долларга түшөөрүн болжолдогон. Анан жакында эле өкмөт ОПЕК плюс макулдашуусу алкагында мунай экспортун жана өндүрүүнү кыскартуу чечимин жарыялады. Казакстан мунай экспортунан абдан көз каранды жана аны кыскартуу казынага олуттуу тартыштык алып келет. Бул өлкө экономикасына жалпысынан кандай таасирин тийгизет? Сиздер күтүп тургандай мунай баасы кескин төмөндөгөн кырдаал пандемия жана инвестициялык агым азайган учурда жүрүп жатат. Экономикага булар абдан катуу таасир этет. Акыркы бир нече жылда Казакстан бир топ кыйынчылыкты сезип, экономиканы диверсификация кылууга далалат жасап, көмүр суутек же мунай жана газдын көз карандылыгынан арылууга умтулууда. Менимче бул Казакстандын экономикасынын туруктуулугу үчүн абдан зарыл болгон терең жана түзүмдүк реформаларды жүргүзүүгө эң ылайыктуу учур деп ойлойм. And I really hope that this is the right time for introducing deep structural reforms in the economy of Kazakhstan, which will make it really more resilient as oil prices. Мунай баалары туруксуз жана төмөндөөнү гана көрсөтүүдө. Бул реформалар өлкөгө жаңы экономикалык өнүгүү жолдорун ачып берет. Мунай баасы жөнүндө айтсак, бир нече күн мурда мисалы биз биринчи жолу VTI маркасындагы мунайдын, анын ичинде форварддык келишимдерде анын терс баасына туш болдук. Бул биринчи жолу болду. Negative pricing, especially in the forward contracts. That is something that was never experienced. The government last year in September, when the government introduced the... Өткөн жылы аяк-он айында өлкө бюджетин бекитүүдө өкмөт мунайдын наркын $55 деңгээлинде болжолдогон. Андан кийин биз баарыбыз билгендей жалган куранда баа төмөндөдү. Андан бери мунай баасы туруктуу боло элек. Since March. And now, it's really unstable. I think the government has little to do against this because these are external shocks. Бул эң биринчиден тышкы факторлордун таасири. Өзүнө ОПЕК плюс макулдашуусунун милдеттенмесин алуу жана өндүрүш чектөө киргизүүнү Казакстан аткарышы керек болуп жатат. Бирок чынында мунун бардыгы тышкы шарттар. Бул дагы өлкө казынасына таасирин тийгизет. Өкмөткө ушул кырдаалга каршы турууга мүмкүндүк бере турган бир катар чараларды кабыл алууга туура келет. Экономиканы чыңдоосу керек. On the fiscal balance of the country, and government needs to introduce a number of policy measures to face the situation and strengthen the economy moving forward. We will come back to the measures. Каатчылык убагында өкмөт көрө турган чараларга дагы кайтып келебиз. Мен теңгенин кунунун түшүүсүнө кайрылгым келет. Акыркы 1,5 айда теңге болжол менен 15% арзандады. Бир статистикалык казакстандык жарандын күндөлүк жашоосу үчүн анын кандай таасири болушу мүмкүн? You see, this is unfortunately nothing new to Kazakhstan. Devaluation. Тилекке каршымында Казакстан үчүн эч жаңылык жок. Акыркы 10 жылда тышкы факторлор өлкөгө таасирин тийгизген кезде теңгенин түшүүсү көп жолу кайталанды. Кандай кесипети болушу мүмкүн? Импорт бир топ кымбат түшөт. Чет өлкөгө сапарлар жана саякаттагы бир кыйла кымбаттайт. Ошол эле учурда мында айрым атаандаштык артыкчылыктар бар. Анткени экспорт арзан болот. At the same time, there are some competitiveness advantages as well because exports of Kazakhstan will become cheaper and it will be more. Казакстан коронавирус пандемиясы бүткөндөн кийин жагымдуу туристтик багыттагы боло алат. Бирок чет өлкөлүк инвесторлор үчүн бул начар жаңылык. Алар үчүн алмашуу курсунун өтө жогорку өзгөрмөлүү курсу киреше алуудагы чоң тобокелдикти пайда кылышы ыктымал. Алар туруктуу курска караганда көбүрөөк тобокелчилик кылат.
өкмөт чара көрүшү керек. Not as good as they will be in case of stable currency trend. And therefore, this is something that authorities need to deal with. Actually, I would like to... Улуттук банк базалык ченди кыска мөөнөткө 9,25%дан 12%га көтөрүп туура чечим кабыл алды. Бул чара теңгенин девальвациясынын терс кесепеттерин азайтууга жана аны менен инвесторлордун санаасын тынчытууга мүмкүндүк берди. Андан кийин банк зарыл ликвиддүүлүк деңгээлин камсыздоо үчүн базалык ченди 9,15%га ылдыйлаталды. Ошондой эле экономиканы долларлаштырууну төмөндөтүүгө мүмкүн болду. So I think the central bank is doing the right action, is also able to limit the extent of what we... Бирок кайталап айтам, түзүмдүк реформалар кыска мөөнөттүү көйгөйлөрдү чечүүгө гана эмес, экономиканы орто жана узак мөөнөттүү келечекте чыңдоо жана турукташтыруу үчүн зарыл. Situation, but to improve the economy structural reforms that will be able to strengthen and increase the resilience of the economy in the medium long term. Now, in the past 15 years, there has been several external shocks that have actually shook. Азырдагы акыркы 15 жылда болгондой Казакстан экономикасына сокку урган ааламдык маанидеги бир нече кескин өзгөрүүлөр болуп өттү. Бул 2008-2009 жылдардагы дүйнөлүк каатчылык, 2015 жылдагы мунайдын арзандашы. Мындай окуялар убагында Казакстан экономикасынын төмөндөшүнүн күбөсү болдук. Казакстан көптөн бери диверсификация маселесин талкуулап келет. Бул узак мөөнөттүү чаралар. Сиздин оюңузча Казакстанга кандай экономикалык жана түзүмдүк реформалар керек? So what are some of the economic structural reforms that you mentioned about that Kazakhstan should be implementing at the time? You see, when crisis hit a country like Kazakhstan or any country. Каатчылык Казакстан сыяктуу же башка бир өлкөгө сокку урганда өкмөттөр кандай чара көрүш керек деген суроого калышат. Адатта алар кыска жана узак мөөнөттүү чаралар болуп бөлүнөт. Каатчылык сөзсүз эле жаман эмес дегенди түшүнө билүү дагы зарыл. Экономикалык кыйынчылыктарга тиешелүү коркунучтар бийлик кыска мөөнөттүү аралыкта туш боло турган көрүнүш. Ошол тобокелдиктер менен бирге экономикалык системаны жакшыртууга мүмкүнчүлүк бар. Мында Казакстандагы орто жана узак мөөнөттүү түзүмдүк реформаларды жүзөгө ашырыш керек. For improving the system, and that's where I think medium to long-term structural reforms are needed for Kazakhstan. I would like to say that you rightly mentioned this extent. Сиз тышкы таасирлер экономикага 2008, 2009, 2014 жана 15 жылдары сокку урганын жана азырда ошол абал кайра келгенин туура белгиледиңиз. Казакстан түзүмдүк реформа жүргүзүү боюнча эки чоң мүмкүнчүлүктү колдон чыгарган. Буга чейин Казакстан инфратүзүмгө инвестицияларды күчөтүүгө багытталган антициклдик программаларды киргизүүгө негизги көңүлдү бурган. Эгерде азыркы каатчылык жөнүндө айтсак, өкмөт калкка социалдык колдоо көрсөтүп жатат. Бирок бул жетиштүү эмес. However, that's not obviously enough. Perhaps this is the time that Балким азыр Казакстанга негизги көңүлдү экономикага коюудан мурда алгач саясий жана институционалдык реформалардын зарылдыгы жөнүндө ойлонууга убакыт келип калгандыр. Узак мөөнөттүү экономикалык жыйынтык алыш үчүн тез жана максаттуу аракет кылуу зарыл. Мерчем программаларын эскирген советтик бизнес моделинен кетүүгө аракеттенип, атаандаштык жана рынок негизги ролду ойногон бизнес моделдерге өтүү керек. Business model into a new business model where competition and markets are preferred vis-a-vis, the solution of introducing, looking at plans and programs like in the old style Soviet Union. Still, there is a little bit of... Казакстанда ошондой советтик эски мурастар калган. Андан сөзсүз арылуу керек. Бул биринчиси. Экинчиси, мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр тармагын өркүндөтүү зарыл. Бул демек азыркы колдоочулук, кемчиликтерди жашыруу, белгилүү бир үй бүлөгө же саясий партияларга таандык байланыштардан баш тартуу жана меритократия принциптерине негизделген системага өтүүнү билдирет. Адамды байланыштар эмес, кызматы боюнча баглаган системаны киргизүү керек. Казакстанда вертикалдык бийлик үлгүсү үстөмдүк кылат. Ар бири өз жетекчисине кайрылууга көнгөн. Бирок горизонталдык башкаруу тутумунда кимдир бирөөгө абдан сейрек кайрылат. Демилгелүүлүк жана командалык иш жүргүзүүгө көбүрөөк мүмкүнчүлүк берген умтулуу тутумун киргизүү керек. In terms of the society, everybody refers to his or her boss, but it's very rare that you find incentives in coordinating horizontally.
So that change also has to happen. Introducing an incentive system. Экономикалык саясат көз карашы жагынан алганда бул демек өкмөттүн гана чечимине таянбастан саясий чараларды иштеп чыгуу маселелери боюнча кеңеш бере турган топторду түзүү үчүн илимий чөйрөнүү жана жеке тармактарды тартуу дегенди билдирет. Бул демек парламентке көбүрөөк бийлик берүү жана парламент мүчөлөрүн элдин ачык тандоосу менен шайлоо дегенди түшүндүрөт. Биринчи кезекте институционалдык реформалар зарыл жана андан кийин гана экономикалык, социалдык тармактарда реформаларды жүзөгө ашырууга болот. And allowing members in the parliament to be elected by the people in a more transparent way, I think, is something very important. So these institutional reforms are very much needed. Then you can look at economic reforms and social sector reforms, and we can elaborate on those if you like. To me, that also calls for Менимче өзгөрүүлөр билим берүү, кайра түзүүлөрдү башкаруу жаатында жана жаш серепчилерди, жаш саясатчыларды дагы тартуу жагына жаңылануулар керек. them at a table. Well, you see, you're mentioning very important aspect, young people and the dynamic. Сиз абдан маанилүү өңүттү белгиледиңиз. Өзгөрүү киргизүү үчүн жаштар жана алардын динамикасын колдонуу керек. Сиздерге түзүмдүк реформа жүргүзүүдө дайыма колдоочулар керек болот. Аларсыз сиздер эч кандай реформаны жүргүзө албайсыздар. Эски гвардия жөнүндө дагы унутпаш керек. Алар күчтүү, тажрыйбалуу, реформаларды ишке ашырууга кызыккан адамдар. Алар жаштар менен бирге иштеш керек. Көпчүлүк жаштар өкүлдөрү азыр чет өлкөлөрдө жүрүшөт. Аларды Казакстан кайтарып алышы зарыл. Are now abroad. Kazakhstan has to call them back. And you are a female. And I think a lot is in the female, is in women. Менимче аялдардын колунан дагы көп иш келет. Казакстанда гендердик теңчилик жаатында олуттуу көйгөй жок деп ойлойм. Эч болбоду дегенде мен бул жаатта олуттуу көйгөйлөрдү көргөн жокмун. Бирок биз саясатчыларды карап көрсөк жана өкмөт кандай түзүлгөнүнө көңүл бурсак, баарында эркектер үстөмдүк кылат. Мен дүйнө жүзүн көп кыдырам жана бүткүл дүйнөдө ар түрдүү компаниялар менен уюмдарда жетекчилик кызматта жүргөн көп казак аялдарын билем. Алар өз өлкөсүнүн өнүгүүсүнө салым кошуш үчүн кайтарып алып келиш керек. Адам капиталын чыңдоо зарыл. Or companies around the world would be needed to be brought back and contribute by serving the country to structural reforms. So education, it's part of, that you mentioned, it's part of a broader need for strengthening human capital. Speaking of women, Жетекчи аялдар жөнүндө сөз кылсак, дүйнөлүк экономикалык форумдун маалыматы боюнча экономикалык гендердик теңчиликке жетүү үчүн Казакстанга 200 жыл керек болот. Анан мен дагы Казакстанда көбүрөөк аял жетекчилерди көрүүгө үмүттөнөм. Бирок сыяга азырынча бул кырдаал чыныгы көрүнүштү чагылдырбайт. Well, we share that hope. We share that hope. Биз ушул үмүттү жактайбыз. Азыр жаңы мүмкүнчүлүктөр, өзгөрүүлөр жана реформалар үчүн эң ыңгайлуу учур. Катчылык мезгилиндеги талаптарга байланышкан жаңы мүмкүнчүлүктөргө көңүл бура турган убакыт. Эгерде азыр болбосо качан? Кеп ушунда. So if not now, when? That's the question. businesses have been hit. Чакан жана орто бизнес коронавирус убагында эң көп жабыркады. Божомолдор боюнча Казакстандагы микробизнестин 30%-ын эми жандандыруу мүмкүн эмес. Өкмөт өз кезегинде салыктан азайтуу жана акциз салыгынан бошотуу, салык декларацияларын тапшырууну жылдыруу дегендей колдоо чараларын киргизип жатат. Ушул чаралар жетиштүүбү? Өкмөт дагы кандай чараларды көрө алат? You see, that's completely correct. I believe in situations like this, government... Ушундай кырдаалдарда өкмөт экономиканы эң жогорку туруктуу деңгээлде сактап калыш үчүн колдон келгендин бардыгын жасашы керек. Өкмөт чакан жана орто бизнес, макро ишканалар, жеке ишкерлер үчүн экономикага акчалай салым салуу жана айрым төлөмдөрдүн мөөнөтүн жылдыруу сыяктуу чараларды киргизди. Some of the payments, and these are working. Although I think the devil is in the detail, and it's a little bit... Кептин баары майда баратта жатат жана чаралардын натыйжалуулугу жөнүндө сөз кылууга азырынча эрте. Ишке ашыруу механизминин натыйжалуулугу абдан маанилүү. Бизнес экинчи деңгээлдеги банктар аркылуу насыялоо менен кошумча каржылоо ала алат. Бул үчүн улуттук банк насыялар үчүн 6% чен менен 1 триллион теңге бөлүп берет. Central Bank has been put together at the capped 6% interest rate. That's fine, but it goes through the... Экинчи деңгээлдеги банктар мамлекет тарабынан кепилдеген насыяларды чакан жана орто бизнеске кантип берет. Мында жүзөгө ашыруу жана бөлүштүрүү механизми абдан маанилүү. Кризистен көбүнчө чакан жана орто ишканалар көп жабыр тартат. Негизинен булар кызмат көрсөтүү тармагы.
логистика тармагы. Булар социалдык очолоону жана өзгөчө абал режиминде көбүрөөк жабыр тарткан тармактар. Logistics, and these are areas which are been hardly hit by this social distancing and state of emergency measures. So these SMEs are disproportionate. Чакан жана орто бизнес каатчылыктан чоң деңгээлде зыян тартты. Бул калктын жумуш менен камсыз болушуна таасир этет. Мен бир нече изилдөөнү, анын ичинде Атамекен Улуттук ишкерлер палатасынын изилдөөсүн окудум. Ушул тармактарда 48-50% кызматчылар бошотулган. Андыктан өкмөт үчүн биринчи кезекте чакан жана орто бизнеске жардам берип, социалдык чыңалуулардан качууга мүмкүндүк берген чараларды киргизүү зарыл. Help SMEs, but also help with maintaining social cohesion. Families, individuals are being hit by the crisis, but after a while they will. Каатчылыктан жабыр тарткан адамдар бир канча убакыттан кийин алдыда мүмкүнчүлүк абдан аз экенин түшүнөт. Өкмөт ага тиешелүү негизде кийлигишпесе, социалдык толкундоолор келип чыгышы мүмкүн. Айрыкча айыл жергесинде. Биз өкмөт жана башка өнүгүү боюнча өнөктөштөр менен бирге тилектештик фондун түзүүнүн үстүндө иштеп жатабыз. Working together with government and other development partners for introducing what we call a solidarity fund. A solidarity fund looks into, Тилектештик фонду калктын бир кыйла аярлуу бөлүгүн кризистен өзгөчө жабыр тарткан адамдарга көңүл бурат жана биринчи кезекте аларды материалдык жактан камсыздоого, аздык-түлүк, дары-дармектен жардам берүүгө аракет кылат. Албетте бир нече фонд жана агенттиктер ушул багытта иштеп жатышат жана биз дагы кошумча жардам беребиз. Medicines and all that. Of course, there are a number of funds, agencies which are already working on that, but we are trying to complement. Калкка материалдык жардам жөнөтүү үчүн биз жергиликтүү деңгээлде акимчиликтер менен кызматташабыз. Level to channel this material relief, to the population there. Well, it's great to hear the efforts. Азия өнүктүрүү банкынын каатчылыкка каршы күрөшүү жана калкка жардам берүү аракеттерин угуу бизге жагымдуу болду. Өкмөт калктын экономикалык оор кырдаалда калган бөлүгүнө ар бир киши башына 42.500 теңгелик социалдык төлөмдөрдү караштырды. Бул $90 барабар сумманы түзөт. Кризис калктын чоң бөлүгү экономикалык жактан канчалык туруксуз экенин көрсөттү. Элге каатчылык күндөр үчүн сактоо жетишпейт, каржылык сабаттуулук жетишпейт. Сиз кандай ойлойсуз? Ушул кризис биздин экономикалык жүрүм-турумду жана сактоолор менен камсыздандырууга мамилебизди өзгөртөбү? Do you think this crisis will change our economic behaviors and the way we look at our safety net after the crisis? Definitely, you are completely right, and definitely. Албетте, сиз туура айтасыз. Бул кризис жалпы адамдардын жеке каржылык туруктуулугуна көз карашын өзгөртөт. Эми адамдар мындай кырдаалдарга система дайыма туруштук бере албасын түшүнүштү. Балким 1-2 жумага чыдайт, бирок андан көп эмес. Being able to weather situations like this one. If it is a short period of time, 1 week, 2 weeks, maybe people can do that. But, there are some, now what we realize... Каржылык тармактарды өркүндөтүү зарыл. Банктык эмес тармактардагы өнүгүүгө муктаж болуп турат. Салыштырмалуу айтсак, камсыздандыруу дагы өнүккөн эмес. Ошондуктан Улуттук банк менен бирге камсыздандыруу, лизинг, макро каржылоо сыяктуу банктык эмес финансылык тармактарды жакшыртуу жана кеңейтүү боюнча чоң ишти аткаруу керек болуп турат. Deepening, widening this non-banking financial sector like insurance, leasing, microfinance. These are all areas where Коммуникация кайра байланыштагы абдан маанилүү. Өкмөт калкты ар бир түзүлгөн кырдаал тууралуу, калктын жыргалчылыгы үчүн өкмөт көрүп жаткан чаралар жөнүндө дайыма маалымдап турушу керек. Алар менен бирге иштешүү, өйдөдөн ылдый эмес, төмөндөн өйдө карай кызматташуу зарыл. This is an area where the government may need to improve a little bit in, continuously informing the population of, the evolving situation and what the government is doing for them, taking them hand by hand, not only with, a top-down structure, but sometimes grassroots approach, Кантип жардам берүү, каатчылыктан сактоо менен камсыздандырууга байланышкан көйгөйлөрдү кандай чечиш керектигин түшүнүү үчүн жергиликтүү жамааттар ишти жөнгө салуусу керек. The feeling of being insured against a crisis like this can improve.
It's a complex, obviously, task for everyone, and this is not only Kazakhstan facing this situation. I'm Italian, and in Italy, we are, the country is facing even deeper challenges, I would say, than Kazakhstan. So this is a time for... Аламдык экономика жөнүндө ойлонууга убакыт келди. Жыйынтыгында жаңыланган капитализм тутумунун формасы түзүлөт деп үмүттөнөм. Курчап турган чөйрөнү коргоо дагы өтө маанилүү. Азыр баары өз алдынча изоляцияда турат. I think it's important. The idea also of protecting the environment. You see, one thing that people have learned is not only about their resilience, but also that now nobody goes out for, now we've been here, I've been... Мен 1,5 айдан бери үйдөн чыкпайм. Дүкөнгө гана азык-түлүк үчүн барабыз. Мен сыяктуу эле башкалар дагы үйдө турат. Андан улам экологиялык кырдаал жакшырып жатат. Андыктан биз табият эненин биз үчүн дагы көп сабагы бар экенин түшүнүүбүз зарыл. Ошондуктан адамдарга айлана чөйрөгө боорукердик кылуу эң жогорку баалуулуктардын бири деп ойлойм. Буга негиздеп биз акыры экономикалык жактан туура чечимдерди кабыл алабыз. I think taking a higher position in the values that we give, to our economic decisions eventually. Чоң рахмат, Мырза Капанели. Маегиңиз абдан мазмундуу болду. Чоң рахмат. Жолукканыма абдан кубанычтамын.